Ассаламу алейкум, кыргыз элим, калайым калк, менин каналымдын катталуучулары жана катталбагандар! Экрандын оң жагында подписаться баскычы бар. Подписаться баскычын басып, коңгурочону бассаңар, менин видеолорумду биринчилерден болуп көрөсүңөр. Эгер подписаться баспасаңар, анда эч нерсе көрө албай каласыңар. Сокулук жайма базары, 29-декабрь. Ассалам алейкум, кымбаттуу менин каналымдын катталуучулары! 29-декабрь, жаңы жылга 2 күн калды. Сокулук жайма базарынан тасма тартып берип жатам. Анда эмесе мени дайыма колдоп турган менин демөөрчүлөрүмө ысык салам айтып кетейин дедим, ыраазычылыгымды билдирип кетейин дедим. Байтур, Белек, Жамалдин, Тилекмир, Бекназар Инаметтинов, Назира, Бакыт, Улан акыркы мага ошо 20 сом, 30 сомдон салып, өзүнүн ыраазычылыктарын билдирип атышат. Анда эмесе силер да мынакей жогоруда М банк турат, 10 сом, 20 сомдон салып колдоп турсаңар болот каналды. Экрандын сол жагын бассаңар, подписаться баскычы бар. Мынакей бүгүн момундай ледобурлар чыгыптыр. Анда эмесе, балыкчылар, эң керектүү оокат. 2500 сом болгону, 2500 сом. Монтип туруп иштейт экен. Зимний рыбалкага чыгам дегендер, мынакей, пожалуйста, момундай тараза турат, көрдүңөр э, болгону 2000 сом, аябай точный. Момундай дроптер турат, 16-. Келгиле, Сокулук жайма базарына. Демөөрчүлөргө ысык салам, комментарий жазгандарга ысык салам. Жаңы жылга 3 күн калды. Мына баягы мештер колго жасалган. Могу Сокулук жайма базарына киргенде эле оң жагында ушундай усталар баняга арналган мештерди жасайт. Үстү нержавейка, асты тройка темирден, четверка, пятерка, буйрутмаңарга жараша жасап берет. Мынакей, көрдүңөрбү, бүт баары бар. Дробилка 25 000 сом дейт. Мынау үстү жанагы Киргизия машинканыкы окшойт, асты мына мондай экен. Ушул жерде эле турат, 25 500. Мынакей, спинкасы менен чана бар экен баякта, жөлөнгүчү менен. Ээси жок экен, нары жакта окшойт. Чана 1800 экен, мына спинкасы менен. Проходите, проходите, я вас не снимаю. Ат жабдыктары, жүгөн, нокто, тет жакта намордник, ошейниктер, таразалар бар экен. Мондай канча килограммга чейин билбейм. Мондай вешалка бар экен. Казандын түрү бар экен мына жерде, 40 литр, 2400 сом. Иә, қапқа қанша болды? 4900 сом, 125 литр. Болушун айт. Казан бүт баары бар экен, любой литрде бар экен. Бул болсо баягы пилорамадан жасалган, пилорама же да это, бычактар. Мех пила да, мех пиладан жасалган. 500 сомов да? Да. 500 сомдон экен. Газовый баллон баягы чоң 3000 беле, аба? 3000ге берем. 3000ге бересиз э? 3000 сомго берем дейт байке. Сокулук жайма базары, келгиле. Лягушкасы отдельно сатылат. А могу лягушка редуктор 500 сом экен, отдельно сатылат. Анан хамут заправкага. Могулар канча, аба? 600 сом. Ого. Эски балталар. Эски балта 600 сом дейт. Жакшы, жакшы, 600 сом дейт. Биякта эми жаңы чыккан, кийинки чыккан товарлар. Лайктан басып, момундай бармакчанын экрандын сол жагында жакшы комментарий калтырып койгула. Жаңы жылдын алдында куттуктоолор деле кабыл алынат. Балтанын саптары кийинки чыккан айры. Так, эми могу самодельный эле дөшү бар экен, наковальня. Мына могулар почем они? 700. 700 сом, 700 сомдон экен, 700 сом самодельный дөшүлөр. Камеру, покрышку купить. Чалгы таптаганга. Вот такая чувствует. 700 сомов. Это же это из диска, да, по-моему? Да, делают? это из диска сделано. Дисктен жасалган. 700 сом экен. Жана Беловодскийден 250 сом болчу ал, бирок эмеси бир жери сваркаланган болчу да. Байке, лебедка? 2000. Мына 2000 сом экен. Менден сурап аткан бир брат. Лайктан басып койгула, туугандар, э. Лайктан басып, жакшы комментарий калтырып коюңуздар. Жакшы салам жолдоңуздар. Лайкты баскандачы, мондай бармакчаны эчтекеңер кем калбайт андан. Единицаңар кетпейт. Жөн эле үйдөн отуруп лайк басып коесуңар каналды көргөндөн кийин. Жакшы каалоо тилек айтып койгула, болду. Башка эч нерсе кереги жок. Эл үчүн кызмат кылуудабыз. Вот такая что стоит, здрасте? А, 8, да? 8000. Это вот в комплекте же, да? Наверное, да. А, 8000 сом экен комплект. Сейчас хозяйка подойдет, может, дешевле будет. А что, кирки не забрали еще? А? Кирки не забрали, да? Я даже не знаю. А, Попросили посмотреть. Ага. Кирка сурадыңар эле өткөндө. Дагы эле турат биякта, 1000 сомдон дейт. Так, кийим эмне сураган, мен уже унутуп да койдум. Аябай көп киши суранат, чынын айтканда. Мен акырын жай тартып кете берем мынакей. Ар бир нерсе. Да, я был на тот базар был, да. Вот это в комплекте 8000, да? Да, вот это все. А, Цепи, цепи, хорошо, цепи. Хорошо. Так, мынакей. Көрө эле балталар 500 сом, 700 сом. Беловодскийдики кичине арзаныраак салыштырып атасыңар бааларын, э. Тетиги 400 сом экен кызыл мыналар. Олар эмне экен? Измельчитель зерна дейт. Газовый котел 35 000 сом. Это на какую квадратуру, не знаете? Больше 100. 100 квадраттан өйдөгү Россия газовый котел. Российский экен. Электродвигательдер мына 7000 сом, бул 2500 сом экен. Канча оборот экенин билбейбиз. Ломдор бар экен, 350 сомдон жогору. Так, вертикальный сверлильный станок. Это советский же он, да? Да. СССРовский. В хорошем состоянии, в рабочем. Все работает, все смазано. Нигде не подтекает. 25 000 сом. Окей, вертикальный сверлильный станок. Так, 0,550. 30. 10. 57. Мынакей вертикальный сверлильный станок боюнча чала бересиңер ушул номерге. Жакшы абалда экен. Бул жерде эми ар бир базарда эле тартып чыгарып атам мен. Баягы эле товарлар да, мына трос сурап аткан бирөө менден. Трос бар экен буякта, Сокулук базарда. Так, мынау метр 100 сом экен тростун. Менден бирөө сурап атты эле. Метр 100 сом. Жок, киши барбы? У меня там три. Эмне, янтарьбы могу? Таш. Забери моих. Если она еще моих бесплатно заберет, я ее в попу поцелую, блин. И еще Айрылар 400дөн, 500дөн. Тетиги чоң дисктен жасалган кетмендер. Канча экен азыр? А, ваши же, да, байке? Почем вот эти из диска, которые сделаны? Кетмен? Кетменчики. Это 500 сом. 500 сом. Это вот которые из диска делали? Диска, да? Это все с диска же, видно? Да. 500 сом дейт. Кыскасы, тигине 500 сомдон тетиги кетмендер. Мынау 1000 сом экен, мынау дисктен жасалган. Дисктин өзү 600 сом экен. Айры бешлик деп коебу, 500 сомдон жогору. Вилы по 400, 500 выше, да? Нет, это вилла 1000 сом. А, 1000 сом, 1000 сом, 1000 а. Сомдон советский, да? Советский. 1000 сом экен айрылар. Кымбатыраак экен, бир аз кымбатыраак экен. Сушилка для обуви экен мынау. Бут кийимди кургатканга да. Комплект стамеска бар экен. Комплект 1700, это одна, 1500. Качество вообще бомба просто. Могу стамесканын комплекти канча? 1,5 миң. 1,5 миң, 1500 сом. А это вот так. Короче, мыналар 1000 сомдон жогору экен, 1000ден 2500 сомго чейин экен. Мына могулар октор экен, 2500 сомго чейин. Үйгө керектүү оокаттар экен, үй тиричиликтер. Почем набор? Өйдө кеттик. Кетмен вот это что стоит из диска? 1500? 1800? Золотой, братан, да? 1800 сом экен мынау. Дисктен жасалган. 1800 сом. Жакшы. Баягы бычактар, баягы бычактар. Дайыма эле чыгарып берем, билесиңер. Чаналар көп экен мына. Чаналар 1800 сомдон. Трубалар ар кандай размерде, профилдер, угольниктер, келип кырктырып, кестирип аласыңар. Дальше кеттик анда. Тияка барабыз. Мыякта бүт темир усталар. Темирден жасалган эмелер жасайт. Дробилка, кормушка. Момундай мештер бар экен. А момундай меш бар экен, необычный. Бул эмне менен иштейт ошондо? Отун менен эле иштейби же отработкабы? Эмне менен иштеп атат? Интересно бул. Билгендер барбы? Бул эмне менен иштеп атат? Мен силерден сурап. Бияк кимдики, байке? Так, бул отработка менен иштейт экен ошондо. Отработка куюп коесуң, болду, мен уруп. Ысык туруп эле отработканы куюп коет экен, болду, мына иштей берет экен. Отработка менен иштеген мешке мен биринчи жолу көрүшүм моуну. Эми буну деген мисалы теплицаларга коет экенсиңер, гараждарга, автоунааны жасагандар, усталарга ичин ысыткангачы. Жакшы экен, 1 литр 2 саатка жетет экен. Үстүнө кадимкидей эле бирдеме чай пай коюп койсоңор деле болчу да экен да. Сонун экен, мыкты жасаптыр. Өткөн базар болгонбуз бул жерде. Биякта болсо газовый баллондор, нержавейка, мындай квадратный бачоктор. Мындайлар эми любой строительный магазинде сатылат э, билесиңер. Мындай снегоход бар экен. Баасын билбейм, азыр ээси бир жака чыгып кетиптир. Тачка бар экен мындай. Ээси жок. Что там есть? А? 6 килограмм. 6 килограммга чейин весы. Самара, да, или что это? Да. Самара. Генеральный дистрибьютор, 2001 год. Точность. Погрешности здесь нет. Погрешность 10 грамм. 10 грамм, 10 грамм погрешность экен. То есть өйдө ылдый плюс-минус да погрешность деген. 2000 сом. Прошлый выпуск, есть номер. Вот, Ледобур 2500 сом. 150 размер, 150 размер. Так, мынакей дальше кеттик. Могу жерде электротоварлар, автоматтар. Лайкты басабыз. Экрандын сол жагында мондай бармакча турат. Андан эчтеке кемибейт. Тартып көрө бергиле. Прошлый выпуск тартканбыз биякты. Полностью. Тартып чыгарганбыз. Мына биякта электродвигательдер, точилалар. Ремонт жасайт холодильников. Ремонт кыласызбы, байке? Да, холодильник. Ремонт холодильников. Мына могу номерге чаласыңар: 12 47 54 773. Ремонт холодильников. Анан ошондой эле мындай электродвигательдер, точилалар бар экен, ушул номерге чалсаңар болот. Фаркоп 3500 сом. Сокулук жайма базар. Өткөн чыгарылышта тартып бергем, билесиңер. Ар бир нерсеге токтолбоюн, жаман комментарий калтырбайбыз, лайктан басабыз. Капкандар кетти. Капкандар кетти. Никто не брал. Так, мынакей, кувалданын кичинекей размеринен чоңго чейин, колундар, отун жарганга шиналар, балталар советский. Баалары болсо кичинекейи 500төн өйдө жогору кетет экен. Бешлик айрылар 800 000 сом. Канакей мачете? Мачете. Мачете экен. Мачете, да? Эме, жанагы саке жасаганда бир эме, чоң эмелер кыят го, ботваларды. Айрылар бешилик советский. Сколько стоит такой? 1000 сом. 1000 сом. Бир, эки, үч, төртөө бар экен. Ат башчылыгын бир байке сурап атты эле. 1000 сом. А 500 сом экен мынау. 500 сом. Ушул да, ушул. Ушул чалгы 500 сом дейт. Муну ошондо тиги эмеге сайып таштайт да, кагып. Чуркага саят. Сайып туруп анан чысылдатып чаба берет э. Молоток Дөш. болот мына. Дөш 500 сом. Бычактар. Ат тиш кайчы, айры бешилик. На поход, на рыбалку, туда-сюда. Так, гира что стоит, байке? Гира 4, 16, да? 24? 24. 24 гира. 4000 сом. А он тот маленький? Тот 24 килограмм. Одинаковый. Тоже 4000, да? 4000 сом. 4000 сом. Камни почем? Кыскасы, ушундай, туугандар. Анда эмесе кийинки чыгарылышка чейин сак саламатта калгыла. Лайктан басып, комментарий калтырып койгула. Ассалам алейкум. Снегоход что стоит? 2000? 2000 сом экен снегоход. Мейли анда. Жакшы тургула. Тетерде дөшү бар экен мондай. Бирөө 600 сом деди, кичинекейи 300 сом экен. И анан чана бар экен мондай. Ээси бир жакка алып кетиптир, сурайын десем.